Туугандар, туугандар, ассалому алейкум! Саат, айта кетели, 9дан 32 мүнөт өттү. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 21 февраль 2025 жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бүгүн дагы өтө сонун, жакшы жаңылык. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, буюрса, бирге өтө аз калды. Буюрса, бүгүнкү Ноокат шаарында эртең мененки курс финансовый кредит банкта 97,5 болуп калыптыр, доллар 87,30, евро 90 сом 60 тиын, казак теңгеси болсо 0,122. Кечээ обедтен кийин 96,5 болгон. Туугандар, өтө чоң жакшы жаңылык, дагы сүйүнчү. Лайктан басыңыздар, туугандар, өтө былч этип, былч этип. Ушул биздин Байке же Ютуб каналга сөз катталыңыздар, сиздерге ар дайым өз убагында курс видеолорду чыгарып турабыз. Кийинки Капитал банкта доллар 87,30, евро 90 сом 40, рубль болсо 97. Доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,122. Бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга маарек болсун. Буюрса, түштөн кийин дагы жакшы үмүт кылабыз, бирге өтө аз калды, буюрса, чыгып калат деген жакшы ниеттебиз. Кийинки Байчуин банкта 97,5 экен, туугандар. Доллар 87,30, евро 91 сом 00, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Кайра мурунку акыбалына келип баштады. Буюрса, акча алмаштыруучу обменкаларда дагы 97,5 экен, доллар 87,50, казак теңгеси болсо 0,165, сум болсо 0,67 экен. Буюрса, өтө сонун, жакшы жаңы, туугандар. Баардык банктарда 97,5 экен, банктардын баардыгында 97,5. Буюрса, түштөн кийин дагы жакшы үмүттөбүз, иншалла. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.